Саламатсыздарбы? Мен атым Сейилкан, мен ушул Хлорелланын генеральный директору болом, Сейилкан Ашырова. Биз бүгүн ушул тирүү Хлорелла боюнча сиздерге кенен айтып берели. Бул азыр биздин Кыргызстандагы рынокто аябай жаңы болгондуктан элдин кызыгуусу, талабы аябай күчөп, бул кандай продукция, бул эмне кылат, кандай кылат деп аябай суроолор көп болуп атат. Биринчиден бул биз бүгүн эң негизги максатыбыз жанагы өсүмдүктөр үчүн алып келгенбиз. Жер жемиш, өсүмдүк, гүлдөргө жана башка мөмө жемиштердин баардыгына колдонсо болот. Хлорелла эң негизгиси бул водоросль, бир клеткалуу водоросль деп коет. Балыр, кыргызча айтканда балыр. Вот бул топурактын составындагы гумусуну көбөйткөнгө бизде аябай керектүү нерсе. Негизи Союз таркагандан бери азыр Кыргызстандагы азот, селитра, химикаттын жерге көп берилгендигине байланыштуу топурагыбыз топурак эмес, кумга айланып бара жаткан учурда ошол кандай жол менен ушул нерседен чыксак болот, кандай продукция бар, ошол жердин составындагы гумусуну нормализовать этип, өзүнө алып келе турган деп изилдеп аткан учурда ушул Хлорелла. Бул негизи жаңы эле келип калган нерсе эмес. Бул Японияда аябай көп жылдан бери колдонулат. Например, 50 жылдан бери Японияда колдонулат. 50 жылдан бери аябай кенен колдонулуп, алар дагы ичкенге дагы, балыктарга, мал чарбасына, айыл чарбасына, өсүмдүктөрүнө полностью бул Хлорелланы колдонуп келет. А биздин Украина менен Россияда 10 жылдан бери колдонуп келе атышат. 10 жылдан бери ал жакта деген европейский стандарттарга ылайыкташтырылган момундай бизде бүт сертификаттарыбыздан бери бар. Көрсөңүздөр болот, полностью европейский стандартка ылайыкташтырылган. Бул Украинада алган результаттар жана даже алтын медалдарга чейин алган. Украинадагы азыркы күндөгү абалга байланыштуу ушул Кыргызстанда заводун ачып, Кыргызстанда өндүрүлүштү баштап атабыз. Бул биздин дыйкандар үчүн өтө баасы дагы арзан болот, чем башка өлкөдөн ташып келгенден көрө Украинадан алып келинген балырды. Анан азыр Кыргызстанда заводдо өзүбүз аквариумда өстүрөбүз муну. Кыргызстанда өстүрөбүз, балырды Кыргызстанда өстүрөбүз. Мунун баардыгы Кыргызстанда өзүбүздүн производство, өзүбүздөн чыгып атат. Составында 650 элемент, 40 аминокислот бар. Бул почти турушу 55% пищевой протеинден, белоктон турат да. Айрыкча жанагы бобовый продукцияларга, жана фасоль, мисал үчүн жанагы зерновой культурада колдонгон учурда результаттар 15%тен 25%ке чейин бул түшүмдүүлүктүн көбөйтүп бергени, результат бергени, жыйынтыгы өтө жакшы результаттарга жеттик. Негизи Хлорелланы 4 түрдүү жака колдонсок болот. Биринчиден бул адам ичсе болот. Адам ичкенден сырткаркысы өсүмдүктөргө болот, мал чарбасына колдонсо болот, косметологияда колдонсок болот. Ичкенде бул адамдын организмини полностью очищение кылат, кандагы сахарды азайтат, жанагы холестеринди нормализовать этет, давленияны нормализовать этет, очищение, полностью очищение и омоложение кылат. Толстый, тонкий кишка полностью очищение кылганга өтө жакшы жардам берет. Сахарный диабеттерде ичкендерден результаттар аябай жакшы болуп атат. Давлениядан айрыкча биздин өлкөдө азыр жанагы ошол сахар оорулары, давление менен ооругандар аябай көп болуп атат, кожный оорулар. Булардын баардыгы жана келип эле биздин тамагыбыздан келип чыккан нерселер да. Анткени бизде жеп аткан нерселерибиздин көпчүлүгү химияга, азот, селитрага, химический нерселерге багылгандыгы үчүн бизде ушул оорулар аябай көп болуп атат. Ичкени ошол түрдө колдонулат. Өсүмдүктөргө экөөсүнүн айырмасы болгону ичкендики густойраак, составы кичине айырмасы болот, өндүрүлүшү. Бул ичкендики уже жабык аквариумдарда башкачараак өндүрүлөт, булардыкы өсүмдүктөрдүкү ачык аквариумда жеңилирээк өстүрүлөт. Айырмасы ошол эле, көп айырмачылыгы деле. Составы экөөнүкү почти бирдей эле. Косметологияга деле ушуну эле өсүмдүктөргө колдонгонду колдонобуз, ванна кылганга деле ушуну колдонобуз. Анткени бул деген косметологияда жанагы аллергия ооруларына, псориоз ооруларына, кожный ооруларга өтө жакшы жардам берет. Ошол үчүн
Мал чарбасына болсо бул эттүүлүктү составы белок болот да, 55% белок болгондуктан бул ошол мал чарбасында эт багытында колдонулган малдарга бергенде бул ошол эттүүлүктү көбөйтүп жемине кошуп берет. Сүт багытында колдонгондордун сүтүн көбөйтүп берип атат. Тоок фермерлери алып колдонгондор бар. Ал жакта уже жумурткага сөзсүз белок. Жумуртканын составында да белок көп болгондуктан, бунун составы белок болгондуктан ошол жакта да результаттарыбыз, жыйынтыгыбыз аябай жакшы. Вот ошол 4 жолго колдонсок болот хлорелланы. Буюрса, бизде азыркы күндө чыгарып аткан заводубуз айына 50 тоннага чейин чыгара алабыз. Буюрса, дагы көбөйтөбүз деген ниетибиз бар. Полностью бир эле Кыргызстанды эмес, башка өлкөлөрдү дагы камсыздайбыз деген ниетибиздебиз. Эң негизгисинен бул бизде ден соолуктан кийин анан кийин башка нерселер. Вот ошондуктан биринчиден ден соолугубузду өзүнө келтирип алсак, бул составы жалаң натуральный продукция болгондуктан бул адамдардын жашоосун дагы өмүрүн узартат. Бул эң негизгиси башталып чыкканы Японияда бул жана ядерный бомба түшкөндөн кийин адамдардын эң көп жашаган 50 жыл, 60 жыл жашап, балдары майып төрөлгөндөн, ар кандай оорулар күчөп кеткендигинен улам ушул хлорелла деген өстүрүлүп баштап, вот Японияда аябай кеңири колдонгон. Ал жакта азыр лимонад, десерт, торт полностью хлорелла колдонулат. Күнүгө ар бир үй бүлөдө колдонулуп, азыркы күндө өзүңүздөргө баарыбызга белгилүү болгондой, Япония эң көп жашаган өлкөлөрдүн бирөөсү. Бизде азыркы адистерибиз Украинадан келгендер, өздөрү жасап өстүрүп атат. Биз совместный кошумча заводдорду ачып, фабрикага жардам берип, кошумча өндүрүп атабыз. Мисалы биз деген Ошто пахтага колдонуп көрдүк, арбузга колдонуп көрдүк, жүгөрүгө колдонуп көрдүк. Мисалы жүгөрүдө деген негизи 1-2 эле качаны боло турган болсо, бул хлорелланы колдонгондон кийин 3-төн 4төн качаны кармашты да. Ар бир жанагы кучактагы качанада жүгөрүсүндө 20-22 сантиметрге чейин түшүмдүүлүк көп болгондуктан 20-22 сантиметрге чейин өскөн да. Полностью толук. Бул хлореллада 1 литрди 10 литр сууга аралаштырып 10 соток жерге колдонулат. Ошондо 1 гектар жерге 10 литр хлорелла колдонулат, 100 литр сууга аралаштырылат. Бардыгына ошондой листовой берсе болот, жалбырагына чачса болот, тамырына куйса болот. Жылына колдонгондо 2 жолу жалбырагына, жок дегенде, 1 жолу тамырына берилиши керек. Жылына 3 жолу колдонушу керек. Мисалы суугарып атат да, суугарып атканда ошо суудун башына, атайын суудун көлөмүнө жараша баклажканы тамчылатып туруп, хлорелла тамчылап, суу менен кошулуп, агып, ошентип эле суугардык да. Ошто пахталарды ошондой кылдык. Ар бир пахтада 10дон 15тен көп болсо 18-20га чейин пахта ачат экен негизичи. Биз чындыкпай эле айткан. Хлорелла менен колдонгондордуку уже 25-30га чейин. 25-30га чейин болду. Еще аппак пахтанын да сорту болот. Вот сорту ушунчалык таза. Чоң-чоңдон болуп хлорелла менен бою адам көмө турган да. Биз башка полияларды да салыштырып көрдүк. Башка полиялар уже бою 70 сантиметр, 80 сантиметр көп болсо 1 метрге чейин да. Бизде хлорелла менен өстүргөндөр уже 1,5, 1,70, 1,80ге чейин өсүп атты. Мисалы малина менен клубникада колдонгондо булардын түшүмдүүлүгүнү көбөйтүп эле койбостон, бул уже биздин хлорелла менен өстүрүлгөн малиналар Россияга кенен жетип атты да. Эзилбей. Башка мисалы үчүн азот, селитра же болбосо башка дары, башка органический заттар менен өстүрүлгөндөр, алар бир жерден бир жерге барганда 8 кабат газета оросок дагы дейт, ошол суусу эзилип кетип атат дейт. Бизде хлорелла менен өстүрүлгөндөр эч кандай суусу акпай, ошол срок хранениясы дагы көп убакытка созулуп, малина, клубникада өтө чоң результат ошол. Жанагы шабдалда да, шабдалыны дагы бир жерден бир жерге жетүү аябай көйгөйлүү болгондуктан, вот хлорелла менен чачып, тамырына колдонгондордун шабдалысынын срок хранениясы аябай көп убакытка чейин бат эзилип кетпей турганы өтө чоң результат берип атат да.
биздин хлорелланы колдонуңуздар. Эң негизгисиден биздин өлкөбүздө ден соолугубуз чын болсун. Биздин негизги байлыгыбыз бул ушул ден соолук. Ден соолук болсо баардыгын болот деп айтышат. Ден соолук үчүн биздин өсүмдүктөрүбүз, жеген ичкенибиз баары таза болушу керек ал хлорелладан. Андан сырткары бул ден соолуктан кийин акча маселеси. Бул акчабыздагы бул түшүмдүүлүктү хлорелла 15%тен 25%ке чейин жогорулатып берип атат. Бул дагы өтө чоң көргөзгүч. Ошондуктан баарыңыздарга сунуштайбыз. Алып хлорелланы кенен колдонуңуздар. Жакында буюрса ар бир агроаптекада Кыргызстандан 1000 агроаптека болсо ошонун баардыгында биздин хлорелла болот. Баарыңыздарга сунуштайбыз, колдонуңуздар. Биз сиздер менен коштошпойбуз. Мындан кийин дагы айыл чарбасындагы көп ушундай сонун жаңылыктарыбыз менен, сонун кеңештерибиз менен сиздер менен бөлүшүп турабыз. Ошондуктан көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар. Көрсөтүү Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн номер 67 токтому менен бекиген Кыргыз Республикасында 2021-2025 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программасынын алкагында даярдалды.